Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Каракол шаарынан эки бөлмөлүү квартира без ремонт, өзүмдүн табитиме жараша өзүм ремонттоп алам дегендер болсо, Каракол шаарынан Абдрахманова көчөсүнүн 135- үйүндө, күн тарабында эки бөлмөлүү квартира сатылып атат. Ал Алтын Көл ресторанынын ылдыйкы домунун эле ылдыйкысы болот. Жүргүлө, азыр ичин көргөзөлү. Достор, бул төртүнчү кабатта, киргенде эле сол жагында. Бул кирпич үй, планировкасы жана Абдрахмановдо үйлөрдү 104төгүлөр баары эле билет, распашонка. Анан мындай үйлөр бар. Киргенде сол тарабында туалети, анан ваннасы. Ремонт керек баарына. Биякта убактылуу азыр квартиранттар жашап атат. Мына кухнясы, анан бул тарабында зал бар. Күн жак тарабы, терезелери пластиктелген. Анан ремонттогондо көбүнчө азыр кухня, отурган жер кенен болуп, студия комнаталар мода болуп атат. Мода эмес, ыңгайлуу болуп атат. Ошон үчүн могу кухня менен залдын ортосундагы стенаны алып салса, чоң бир сонун бөлмө болуп калат. Жашоонун 90 проценти ушул бөлмөдөн өтөт. Анан биягында спальный, спальный дагы кенен. Бул тарабы Абдрахманова көчөсүн карайт. Бул тарабына дагы терезе, бул тарабына дагы терезе чыгат. Ошондуктан эки бөлмөлүү квартира издегендер болсо, Абдрахманова көчөсүнөн 135- үйдө, төртүнчү этажда ушундай абалда үй сатылып атат. Баасы 30 000 доллар.